Masalık malumat karajıtları jönündögü mıyzam dolboru parlamenttin tarmaktı komitetlerinin birinde talkulandı. Anda medya öküldör, ayrım deputattar bul mıyzam dolboru kabul alınsa, jurnalistlerge gana emes, erkin blogerlerin dagı işine çektöö girip kalat dep сындашты. Өкмөт өкүлдөрү болсо, бул мыйзамды кабыл алуу замандын талабы экенин, эч кандай сөз эркиндигине басым болбойт деп ишендирип жатышат. Эгерде бир видеого тартам десе, же бирөөнүн жаздырам десе, макулдук алыш керек экен. Бул деген сөз азыркы эманча-мынчашы чапканы менен далай булгаган иштерди ачып чыгып атпайбы? Жанагы Ыдырыс Исаков деген жигит бар, Улукбек Карыбек уулу деген бар, жана Несахар деген долбоор бар. Алар биринчиден кемчилдигин ашкерелегенди баратса бир ишканага. Алдын ала алардын аккредитациясын алыш керек бул бир. Экинчиден муну жерде бир ашкандарда проблема бар экен, келемисте жүрөт, тартсак болобу же болбойбу деп сурайбы, кандай болот анда? Ооба, бул жерде 31-беринин ошо биринде ушул аккредитация маселесин киргизүүдөбүз. Эмне үчүн дегенде ушул Кыргызстандын кайсы гана аймагы болбосун, мамлекеттик орган болобу, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органы болобу, ошол масалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү же болсо масалык маалымат каражаты сөзсүз түрдө аккредитациядан өтүүгө тийиш деп ушул норманы киргизип атабыз. 2022 жылдан бери талкууланып келе жаткан талаштуу мыйзам парламенттин тармактык комитетинде күн тартибинен алынды. Башынан башкадан даярдап келсин, биз колдоп берели. Бирок бул менен колдоп бере албайбыз. Ошондуктан күн тартибинен алуу боюнча мен сунуш берем, урматтуу депутаттар, урматтуу төрага. Айрым депутаттар мыйзам долбоору кабыл алынса, сөз эркиндигине кедерисин тийгизип, министрлик аткара албай турган жоболор менен кабыл алуу бийликке сынды күчөтөөрүн айтышты. Депутат Чыңгыз Айдарбеков аталган мыйзам боюнча Бириккен Улуттар Уюму баш болгон эл аралык коомчулук тынчсыздануусун билдирип жатканын белгилеп, долбоор сөз эркиндигин чектейт деп эсептейт. Мындай шашылып түрдө чечимди кабыл алып, андан кийин жалпысынан Кыргыз Республикасынын макамы бул жагынан аброю түшүшү мүмкүн. Силер кылдат бул жагынан саясатты алып барбайсыңарбы маданият министрлиги? Мындай баарынын эме позициясын эске алып, мындай мурдун балта кеспегендей саясатты алып барбай, бүт баары жөнгө сала албайбыз. Совет доорунда бүт баары жөнгө салууга аракет кылып эмне болду аягында? Жакшылык алып келбейт. Ошондуктан мындай цивилизованный рамкаларды коюп койсо болот. Баяндама жасаган министрдин орун басары Чыңгыз Эсенкулов уулу жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндөгү азыр иштеп жаткан мыйзам 1992 жылы кабыл алынганын, андан бери медиа тармагында бир топ өзгөрүүлөр болуп, ал учурдагы талаптарга жооп бербей калганын айтты. Ошондой эле сөз эркиндигин чектөө болбой турганын айтылады. Сунушталып жаткан мыйзам долбоорунун максаты Кыргыз Республикасынын Конституциясы тарабынан белгиленген жана кепилденген ар бир адамдын өз пикирин эркин билдирүүгө, сөз жана басма сөз эркиндигине болгон укугун ишке ашыруу, маалыматтык коопсуздукту камсыз кылуу, маалыматты алуу жана жайылтуу, көз карандысыз, жооптуу жана атаандаштыкка жөндөмдүү жалпыга маалымдоо каражаттарын түзүүгө өбөлгө боло турган жалпыга маалымдоо чөйрөсүндөгү мыйзамдарды өркүндөтүү болуп саналат. Комитет жыйынына медиа өкүлдөрү дагы келген. Алар президент Садыр Жапаров документти иштеп чыгуу үчүн 2022 жылы декабрда жумушчу топ түзгөнү менен анын курамындагы медиа өкүлчүлүктүн пикирлери эске алынбай калганын белгиледи. Журналист Кайыргүл Урумканова долбоордогу кайсы бир медиага сүйлөгөн кишинин сөзү үчүн журналисттер жоопкер болуп кала турган жоболорду сындады. Өзүбүздү айта албайбыз жана бизге конокко чакырылган адамдарга да биз сөз бере албайбыз. Анткени ар бир сөз үчүн айрыкча ушу түз эфирде айтылган сөз үчүн журналисттер жооп берип калышы мүмкүн. Эгерде бир жолу эфирге берип коюп, анан предупреждение алгандан кийин экинчи күнү ал журналист ошол адамга интервьюга мүмкүнчүлүк бербейт. Бул цензура. 55 биринде турган мыйзам долбоорунда жалпыга маалымдоо каражаттарын каттоо жана ишмердигин жүргүзүү, журналисттердин милдети жана укугу каралган. Негизгилери өлкөдөгү баардык сайттар милдеттүү түрдө каттоодон өтүшү керек. Жалпыга маалымдоо каражаттарын каттоо, алардын ишин токтотуу укугун мамлекеттик органдарга берүү, сөз эркиндигин кыянаттык менен пайдаланууну аныктоо, журналисттерди аккредитациядан өткөрүү сыяктуу жоболор бар. Документке анализ кылган журналист, юристтер эркин медиаларды каттабай коюу, соттун чечими жок эле жалпыга маалымдоо каражаттарын ишин токтотуу, сөз эркиндигин кыянаттык менен пайдалануу деген сыяктуу жобону бийлик сын айткан медиагаларга каршы пайдаланышы мүмкүн деп тынчсызданып жатышат. Эл аралык уюмдар бийликтен жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндөгү мыйзамда тараптардын пикири эске алынышы керек экенин айтып, бир нече жолу билдирүү тараткан. Кыргыз бийлиги өлкөдө сөз эркиндиги бар экенин жана аны коргой турганын айтылып келет. Токтосун Шамбетов, Давран Игенбердиев, Азаттык.